Вирустар планетанын эң алгачкы жашоочулары ошол эле учурда ар кандай уруулардын козгогучтары деп да эсептелет. Негизи мындай козгогучтардын ар кандай түрлөрү кездешет. Алсак, клетка түрүндөгү бактериялар же алардан да кичине болгон вирустар. Бирок кичине болгону менен вирустар бактерияларга салыштырмалуу тири болушат. Алар көбөйүшөт, мутацияланууга жөндөмдүү жана ыңгайсыз, жагымсыз чөйрөдө да жашап кете алышат. Окумуштуулардын эксперименттеринин негизинде организм толук стерилдүү абалда жашай албай тургандыгы тастыкталган. Демек, бул адамдардын вирустар менен ымалашуусунун зарылдыгын тастыктайт. Анткени вирустар биздин иммундук системабызды чыңдоодо орду бар. Вирустарды бактериялардан айырмалай билүү зарыл. Анткени туура дарылоо үчүн туура аныктама коюлушу керек. Мисалы, антибиотиктер вирустарга каршы колдонулбайт. Алар жөн гана бактерияларды дарылоого багытталган. Вирус бул грипп, суук тийүү, кызылча, свинка, кызамык, полиомиелит. Ал эми бактериялык ооруларга кургак учук, келте, холера, ангина жана башкалар кирет. Вирустарга тирүү организмдерде, адамда, жаныбарда же өсүмдүктө жашаган абдан жагат. Клеткага киргенден кийин алардын башкы максаты бул көбөйүү. Бирок вирустар клеткадан сырткары деле жашай алышат. Мисалы, эшиктердин кармоочторунда, акчада, ар кандай буюмдарда жана башка нерселердин тышында. Алар төмөн температураны, нымдуулукту, туманды жактырышат. Мындай чөйрөдө вирустар адамдан адамга оңой жугат. Вирустардан сактаныш үчүн медиктер биринчиден вакцинаны сунуштайт. Бирок айрым вирустарга карата, мисалы, дүйнөлүк пандемия жараткан COVID-19га али вакцина табыла элек. Мындай учурларда вирустан коргонуунун эң баштапкы жана эң маанилүү каражаты бул гигиена. Колду самын менен жуу менен көптөгөн оорулардын алдын алууга болот. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча жөнөкөй эле колду жууш 5 жашка чейинки балдар арасында өлүмгө дуушар кылуучу көптөгөн ооруларды жокко чыгарат. Изилдөөчүлөрдүн айтымында адамдын колунда манжалардын учунан чыкканака чейин 2 миллиондон 140 миллионго чейин бактериялар болушу мүмкүн. Алар колдо 3 саатка чейин жашай алышат. Мисалы, колдогу сааттын же билериктин астында миллиондогон бактериялар бекинип турат. Ошондой эле адистердин маалыматына ылайык, спорт менен алектенген адамдардын колдору офисте иштегендердин колунан тазарак. Эске алчу нерсе, колду жууш бул колду жөн эле сууга чайкап коюу эмес. Аны жок эле дегенде 20 секундтай самындоо керек. Эмнеге дегенде самын тийгенде вирустар үймөлөктөшүп, суу менен агып кетет. Мындай процесске 20 секунд убакыт талап кылынат. Акыркы убакытта дүйнөдө коронавируска байланыштуу ар кандай мифтер таралууда. Алардын онун караштырып көрөлү. Биринчи, грипп коронавируска караганда кооптуу деген миф. Көптөгөн скептиктердин ою боюнча жөнөкөй грипптен COVID-19га караганда адамдар көбүрөөк өлүмгө дуушар болушат. Бирок бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча грипптен адамдардан жылына 1% каза тапса, ал эми коронавирустан бул көрсөткүч 3-4% жетет. Экинчи, коронавирус жок, бизди алдап жатышат деген миф. Мындай фейк маалыматтар интернет майданында күндөн күнгө күч алып жатат. Бирок сандарга таянсак, тескерисинче, бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө стационарларда миллиондогон адамдар дарыланып, өлүмгө дуушар болгондордун саны 100-100 миң деп саналат. Үчүнчү, имбирь, чеснок, лимон коронавирустан панацея деген миф. Медиктердин айтуусунда эч кандай азык же диета организмди вирустан сактай албайт. Алардын сунушу боюнча иммунитетти чыңдоого D витаминин камтыган балыкты, тресканын буурун азыктанууда колдонуу зарыл. Төртүнчү, тамеки чеккен адамдарга COVID-19 жукпайт деген миф. Акыркы убакытта массалык маалымат каражаттарында мындай маалымат көп кездешип жатса дагы, адистердин айтымында никотин иммунитетти чыңдабай, тескерисинче түшүргөнү тастыкталган. Бешинчи, кургак учукка каршы вакцина коронавируска туруштук берет деген миф. Бүгүнкү күндө соц тармактарда аталган тема абдан кызуу талкууланууда. Бирок медициналык кызматкерлердин айтуусу боюнча бул маалымат тастыкталган эмес, андыктан айтылгандар чындыкка дал келбейт. Алтынчы, коронавирус менен бир эле жолу ооруйт деген миф. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматында коронавирус менен ооруп сакайган адамга бул оору кайрадан жугушу толук мүмкүн, анткени адамда ага каршы туруктуу иммунитет жок. Жетинчи, балдар COVID-19га чалдыкпайт деген миф. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматына ылайык, дүйнө жүзүндө COVID-19га чалдыккан балдардын саны арбын. Кичинекейлер ооруну жеңил көтөргөнү менен алар вирусту алып жүрүүчүлөрдөн болуп эсептелет. 8-чи, коронавирус үй жаныбарларга жугат деген миф. Атайын адистердин айтымында дүйнөдө 40 ашык коронавирустун түрү бар.
Мунун ичинен 7-үсү адамдар арасында гана таркалат. Алардын катарында COVID-19 да бар. 9-чу. Коронавирустан бет каптар сактабайт деген миф. Медиктердин маалыматы боюнча бет каптар дени сак адамдарга профилактика үчүн, ал эми бейтаптарга ооруну башкаларга жугузбаш үчүн керек. 10-чу. Коронавирустун белгилери дароо аныкталат деген миф. Адистердин айтуусунда коронавирусту өз алдынча диагностикалоо мүмкүн эмес. Бул оорунун белгилери грипптин белгилерине окшош, ал эми 80% учурда инфекция жеңил билинбей өтүп кетиши да мүмкүн. Жыйынтыгында бет кап тагынуу жана колду таза кармоо сиздин гана эмес, дүйнө жүзүнүн саламаттыгына кошулган чоң салым.